Жабраил алейхисалам эки рекет намаз окуду, шүгүрчүлүк кылып, Алла мени ушундай чоң кылып жаратыптыр, сулуу кылып жаратып, менден башка эч ким жаратпайт экен деп, эки рекетти кулчулук кылайын деп эки рекет намаз окуду. Ошону эмне кылып, бир рекет, бир бутуну көтөрүп туруп, бир рекетини 20 жыл окуду. Сеждеге барып келип, экинчи бутуну көтөрүп, эмне кылды, бир бутун алмаштырып туруп, экинчи рекетин 20 жыл, 40 жыл намаз окуду. Окуп болгондон соң Аллахка кайрылды: «Я Алла, мен алсызмын, мен күчсүзмүн. Я Алла, мен сен каалагандай ибадат кыла алган жокмун. Я Аллахым, менин кылган ибадатымды кабыл кылгын», — деди. Аллах субхана таала «Кабыл кылдым» деди. Дегенде дагы: «Я Алла, акыркы кыяматка чейин менчелик ибадат кыла турган эч кандай пендең болбосо керек», — деди. Дегенде Аллах субхана айтты: «Жок, акыркы кыяматка жакын пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейhi вассалам үммөтү келет, алар сен окуган эки рекет 40 жылдык намазыңды 5 мүнөткө жетпей эле тынчытат, 5 мүнөткө жетпей эле окуйт. Бирок ошолордун окуган намазы сенин окуган 40 жылдык намазыңдан жакшыраак», — деди. Урматтуу тууган, эмнеге десе, айтат: анткени сен бул эки рекетти өзүңдүн желанияң менен, өзүңдүн каалооң менен окуду. Ал эми пайгамбардын үммөтү бул эки рекетти Аллахтын өкүмү деп окуйт. Ошондуктан алардын окуган намазы силердин окуган намазыңдан жакшыраак.